Мына ошентип күз мезгили аяктап, ак карлуу, ызгарлуу кыш мезгили кирип келген чагы, ар бир мезгилдин өзүнүн керемети бар эмеспи? Кыштын сулуулугуна суктанып, биздин чыгармачыл инсандар дагы да мыкты чыгармаларды жазат деп ишенебиз. Ага чейин биз бул жумага алынган суперхиттин тизмеси менен тааныштырабыз. Суперхитте бул жума эң аз упай топтоп Нияз Абдыразаковдун Кыздар аят турунун клиби сынактан четтетилди. Анын ордун Айпери Кулбаеванын Картай Бача Апаке аттуу чыгармасы толуктады. Мукам үндү ырчайымды колдоп алуу бир гана сиздердин колуңуздарда. Бир канча жумадан бери колдонуучулардын колдоосунан четте калбай келе жаткан Кудайберди Айтпосунов жана Баястандын Таптым аттуурунун клиби бул жума 9-чу орунду багындырды. Жарык тандай алдың сен мени багынтып. Ырчы Мырза Мирбек Атабеков Адашпа аттуу чыгармасынын видео тасмасы менен 8-чу орунга татыктуу деп табылды. Самара Каримова баары сендей деп сүйүктүүсүнө сүйүүсүн ыр аркылуу билдирип жатып 7-чү орунду камсыздады. Самара айымдын көрмандары четте калбай колдоону унутпаңыздар. Кыргыз эстрадасында жаңыдан талпынып келе жаткан ырчы кыз Айымжан Сүрөөн ыры менен 6-чу орунга илинди. Бул да болсо ырчы үчүн ийгилик экенин айта кетели. Канат берип кайкытып. Баралган жокмун деп сыздаган Түмөнбай Колдошовтун ар бир чыгарган чыгармасы өз угармандарын тауып келет. Бул жумада аталган ырынын клиби суперхиттен 5-чү орунду камсыздады. Баралган жокмун. Жидеш Идрисова «Жаным» ырчайымдын дал ушул клиби суперхитте 4-чү тепкичти ээледи. Ырчайымдын чыгармачылыгын баалап, ырларын сүйүп уккан колдонуучулардын саны дагы да өсө берсин дейли. Сен барда менин жанымда. Бул апта 10 мыкты клиптин ичинен суурулуп чыккан Алмаз Шаадаев Фарида Маттуу эмгеги менен 3-чү орунду багындырды. Айжамал Кабылованын Турмуш Сабага турна тартылган клип 2-чү орунду камсыздады. Ыр турган жерде кир турбайт демекчи Айжамал айым да ыр аркылуу ичиндеги сырларын айткан учуру. Кыйын кезде достор чан. Бул жума кыз бурак командасы жеңишти эч кимге берген жок. Легендарлуу топтун кыздарынын аткаруусундагы Эх байке аттуу чыгармасынын клиби бул жума жеңүүчү деп табылды. Эмне демекчибиз? Суйкайган сулууларды чын жүрөктөн куттуктайбыз.